Так, ассалам алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Ассалам алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! 180 секунд долбоору дагы сиздер менен башталды. Глобус гипермаркети, ТМЖ телеканалы. Ушул 180 секунд долбоорун алып баруучу мен, Эмил Токтошов. Бүгүн биздин долбоорго эки мырза агаларыбыз келди. Экөө бири бири менен ат салышат. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизден эч качан алыстабаңыздар. Биз азыр баштайбыз. Кимиси утат, кимиси утулат, аны оюндун аягында көрөбүз. Агаларыбыз могул жерде күтүп атат. Кеттик. Жакшымысыздар, апалар? Тынчмысыздар? Тынчмысыз? Жакшы. Мына. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бүгүнкү 180 секунд долбоорубузда дагы эки агаларыбыз ат салышат. Өткөнкү чыгарылышта дагы эки жигитибиз ат салышкан. Бүгүнкүдө дагы мырзалардын күнү экен. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, тааныштыра кетели. Азамат, Азамат агабыз. Азамат агабызга атаңдаш болгон Айбек агабыз келип отурат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, агалар, сиздерге ийгилик каалайбыз, экөөңүздөр тең утушуңуздарды каалайбыз. Тыйын жок беле? Тыйын берип турасыздар. Тыйын бар. Мына тыйын бар экен. Ушундай. Биз ушундай байкуш алып баруучубуз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бардыгы живой болгон жакшы. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр кимиси биринчи баштайт, кимиче экинчи баштайт, аныктап алалы. Сиз кайсысын аласыз? Беш, сиз биягын аласыз. Кетти. Канча дедиңиз? 5. Азамат агабыз, Азамат агабыз биринчи баштайт. Могу 5 сом сиздики. Азамат агабыз биринчи баштайт, сизге ийгилик каалайбыз. Азыр касса жакка барганда да түшүндүрүп берем. Сиз болсо ушул жерде отуруп туруңуз. Билайым, утулуп кал, утулуп кал деп. Тамаша. Алыстабаңыздар, достор. Кеттик. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, Азамат агабыз азыр старт алат. Азамат агабызга баштайбыз. Түшүндүрө кетейин, бир аз кыска маалымат бере кетейин. Ичимдик албайсыз. 500 сомдон жогору товар албайсыз. 500 сомдук товар алсаңыз эсеп. Бирок канча көп алсаңыз өзүңүзгө жакшы. 15 секунд калганда мен сизге эскертем, жүгүрүп келип, мына сегизинчи кассага жүгүрүп келип каласыз, сегизинчи кассага. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, баардыгы эле түшүнүктүү эле болду. Баштадык. Азыр. 1, 2, 3. Азамат ака, кет. Жүгүрөбүз, жүгүрөбүз, жүгүрүү иш кылсак болот. Алыстабайбыз, ака, камерадан алыстабайбыз. Негедир баардыгы эле сразу эле шампуньдан баштайт, достор. Шампунь, андан кийин билем, андан кийин неме алат, эле стиральный машина калат. Мында калат. Кет, ака, кач, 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 кач. Ассалому алейкум. Кандайсыздар, жигиттер? Памперс, памперске кетти атасы. Билем мен. Памперске кетти. Айтып, памперс, памперс дедим. Так, Азамат ака. Азамат брат. Үй бүлө бар да? Канча бала чака? Канча бар? Үчөө? Өмүр менен берсин, ака. Жүгүрө беребиз, жүгүрө беребиз, ака. О, паки. Колбаса, кетчуп, острый бы? Острый, чили. Ооба, мен дагы чили жакшы көрөм, ака. Майонез, майонез. Жумуртка аласыз же тукум аласызбы? Тукум мына, жумуртка ошол. Так, колбаса. Кайсыдан? Колбасадан. Тойбоз. Сыр. Сыр алыңыз. Так, жеттик. Так, кеңири, ака. Кеңири. Агуша, сөзсүз агуша. Болот, ака. Неге болбойт? А? Ошо, о, бир комплект ала бересиз. Ха. Ха? Болот. Эсеп бул, эсеп. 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 Жеттик. Каякта жашайсыз? Бул болбойт, ака. Сиз сок алдыңыз уже. Кара суудан, кара суудан. Жакшы. Флеш жок, флеш болбой калат, йогурт болбой калат. Йогурт алдыңыз. Баш айланып калат экен, ага, баш айланып калат да. Мышык жок да үйдө. А өткөндө биздин сестренкабыз, класс карындашыбыз, ошол мышыгына тамак алып. Жок, өзүңүз караң, ака. Жеңеме ылайыктуу нерселер бар биякта, ака. Так, болобу? Бир карап коюң, ака, канча сомдук неме болупчу, анан дагы и ала бербептин деп калышат. Баягы өткөнкүсүндө дагы ушундай болушкан. Бирок 15 секундуңуз калды. 8-кассага токтотсоңуз боло берет. Тик так алсаңыз болот, бир алсаңыз болот. Так, шоколад алсаңыз болот. Бир, эки, үч, стоп. Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, Азамат агабыз 2 минут 44 секунд 2 миллисекундта келип токтоду. Товарын алып келди. Билбейм, мурун башка оюнчуларды аябай чарчатчу элем. Бүгүн Азамат ака менен ойногондо бир аз чарчаган жокмун, себеби спокойный экен өзү, дагы сонун болду. Андыктан, достор, алыстабаңыздар, азыр берки Айбек агабызды чакырабыз, андан кийин эсептейбиз. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр Султан флеш алып берет азыр. Тамаша. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, Айбек агабыз баштайт азыр. Айбек ага, түшүндүрүп кетейин, кыска маалымат эле түшүндүрүп эле коеюн. Түшүндүрүп коеюн, а? Ичимдик албайсыз, ака. Ичимдик албайсыз, анан 500 сомдон жогору товар албайсыз. Калган товарлардын бүт товарын алсаңыз боло берет, ака. Түшүнүктүү, а? Түшүнүктүү. Мен сизге 15 секунд калганда эскертип коем. Ошондо жүгүрүп келип, 8-кассага Дамир эжебиздин жанына келип калышыңыз керек, э? Мына 8-кассага келип каласыз. Мен жол көрсөтүп турам, ака. Түшүнүктүү. Муну, достор, Айбек агабыз баштайт. Айбек ага менен кантип баштайт эми, бирок бул главный оюнга катышпайт да туурабы, ака? Тамаша. 1, 2, 3 дегенде баштайбыз, ака. 1, 2, 3. Айбек ага, кеттик, жүгүрүңүз, ака. Ака. Давай. Келиң. Алсаңыз боло берет, ака. Шампуньдар бар. Жакшы. Так. О, ана Айбек акам мен мага караганда жеңил экен эми, деп атпаймынбы. Каштырыңыздар. Кетти. Башталды, ага. Үй бүлө барбы, Айбек ака? Анда үй бүлөгө ылайыктуу нерсени алсаңыз болот. Бүгүн чарчабайт окшойсуз. Айбек агабыз кеңири. Кофе. Ага. Кофе любит мужчина, да? Жеңеме Рафаэлла болбосо, ака. Шоколад алып элексиз, ака. Шоколад алып элексиз. Май. Май. Аха. Айбек агабыз үй бүлөгө тың адам экен. Кеңири. Кеңири. Клип альянсынан дейт. Жок, клип алмаппыз, аке, жок. Просто бизде передача бар, мана 180 секунд деген передача бар. Э? Ака. Аха. Ака, 1,5 минутуңуз уже өтүп кетти да. Тезирээк кыймылдасаңыз, жүгүрө бериң, ака. Ана. Ол жерди көчүрүп өтүп кетпең бирок, ака. Ай, жаным. О. Мен да жакшы көрөм ушундайды, ака. Молочный нерселерди алсаңыз болот. Так, колбаса. Колбаса. Сыр албайсыз пока. Сыр. Сыр. Выбирайте. Сыр. Ага. Так. Айбек ака. Эмнеси айтайынбы? 15 секундуңуз калды, Айбек ака. 8. Бирок дагы бар. Могул жерден алсаңыз боло берет, ака. Өзүңүз караңыз. Жвачки. 1, 2, 3, стоп. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей Айбек агабыз шашылбай деп деп жына кылып, Айбек агабыз продуктыларды алып келди. Айбек ага, кетпей туруңуз. Кандай болду, чачып атасызбы? Нормально. Азыр эсептейбиз. Кийинки Азамат аканы чакырабыз. Биринчи Азамат аканыбыздыкын эсептеп, андан кийин Айбек аканыкын эсептейбиз. Айбек ака, бир аз дем алып туруңуз. Мынакей, өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, эки агабыз тең кандай соода кылышты, кандай товарларды алганын көрдүңүздөр. Экөөнүн тең товарлары корзинкада турат, кассанын түбүндө турат. Азыр барып эсептейбиз. Кимиси утулат, кимиси утат, кимиси уткан ошол товарды алып кетет. Андыктан касса жак барабыз. I am fucking afraid десең. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына Азамат агабыз, эсептейбиз азыр канча болгонун. Азамат ака, карточкаңыз барбы? Бар. Карточкаңызды берсеңиз. Могу карточка Азамат агабыздын карточкасы, достор. Глобус гипермаркеттин карточкасы. Могу 3000 сомго жетти, өтүп кетеби же жетпейби? Кандай деп ойлойсуз? Билбейсиз, э? Тура эсептейсиз. Бирок карточканы колдоносуз, колдонбойсузбу, ошону айтыңыз. Колдонбойсуз, э? Муну кайра чөнтөккө салып коебуз. Азамат агабыз карточкасын колдонбойм деп чечти. Тиякта Айбек агабыз дем алып атат. Эсептеп баштадык, кетти. Пакет аласыз, э? Пакет керек. Азамат ага, жумуртка аласызбы же тукум аласызбы? Жумуртка биякта, тукум биякта десем, мандраж болуп калды. Кайсы бирин алышты билбей. Жумуртка алды. Жумуртка 80 сомдон башталды. Канча балаңыз бар дедиңиз? Үчөө, э? Канча уул, канча кыз? Үчөө тең кыз. Үчөө тең кызбы? Ай, молодец. Өмүрү менен берсин ага. Так, 262 сом. Памперс, эң кичинекейи 9 айлык экен, э? Так, 9 айлык экен. 670 сом. Сыр. 843 сом. Сок. 922 сом. Ой, кечиресиздер. Достор, бир пачка алды эле. Төртөөнү бир алган, азыр мен сындырып алдым бирөөсүн. Төртөө тең бир кетет. Ошондо 1002 сом болду. Зумный паста. 1174. Кефир. 1232 сом. Охо. 1415. Колбаса. 1612. Шоколад. 1738. Печенье. Печенье, шоколад. 1894. 2004 сом. Жвачки. Агуша. 2074. 2261. 2518. 2766. 2810 сом болду. Кол чабуулар. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу агам куттуктайбыз. Эми куттуктабай туруп турайын, себеби Айбек агабыз мүмкүн 2800дөн өтүп кетиши мүмкүн, мүмкүн 2900 болуп калышы мүмкүн. Эгерде Айбек агабыздыкы 2900 болсо, сиз утулуп каласыз. Айбек агабыздыкы 2810 сомго жетпей калган болсо, сиз утуп кетесиз. Андыктан могул жерде туруп туруңуз. Эми сиз айтып туруңуз, эми утулуп калса экен деп туруп туруңуз эми. Айбек агабыз, ага, эмне настроениеңиз жок экен? Нормально. Нормально элеби? Акам өзү ушундай экен, достор, настроениеси түшкөн жок, бирок товарын көрүп менин настроением түшүп атат да. Мына бирок мүмкүн утуп алаттыр. Ни шагу назад деп айткан. Көрөбүз, кетти. Баштадык. Карточканы колдонбойсуз по-любому, э? Колдонбойсуз. Пакет керек. Май. 432 сом. Сиз уттуңуз ака деп коеюнбу? 432. 779. 779 сом, 1013, 1039, 1087. Ой, 1558, 1758, 1900. Аркаңыздарда Азамат агабыз отурат, бетине кан жүгүрүп кетти, жаман сүйүнүп атат. 1955 сом. И мынаңыз да бар турбайбы, ака? Көрбөй калыптым да. 2177, миф. 2616. Айбек ака, тилекке каршы утулуп калдыңыз. Тилекке каршы Азамат агабыз утуп алды, сиз тилекке каршы утулуп калдыңыз. Капа болбоң, ака. Мына передача бүткөндөн мени уруп кетпең, ака. Так, алыстабаңыздар, достор, азыр агаларыбыздын товарларын алабыз. Сиз да кур кетирбейбиз, ага. Сизге дагы биздин аябай даярдап койгон белегибиз бар. Кетпей туруңуз, а? Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр дагы бир жолу айталы, Азамат агабызды куттуктайбыз. Андыктан алыстабаңыздар. Сиздерге мощный реклама, Йома бургердин рекламасы. Мага мына ушул 2 күн мурда Глобустан чалды эле, победитель болуп ушул оюнга катышууну чалып айткан болчу. Мен бүгүн мына келип оюнга катыштым. 3 минутта берилет экен ушу 180 секунд деп оюндун немеси. Келип эмне өтө шашылыш менен жүрбөсөң, йомо адаштырып нерсе кылып баштап ортагына эме болуп атты, бирок жакшы оюн. Повороттордон өтө кыйналып, зорго өтүп бурулуп аттым. Менимче, мына нени яйцага келгенде йомо башымды адаштырып, жумуртка алай десемчи, жумуртка аласың же болбосо тукум аласың деп башымды адаштырып, иштерим мага кызыктуу болду. Чоң рахмат. Ошондой эле мен мына ТМЖ каналына, Глобустун жалпы жамаатына жана йомага терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. Урматтуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр, 180 секунд долбоору ушу менен аягына келип жетти десек болот. Азамат ага, сизди куттуктайбыз. Могул алган товарларыңыздын баардыгы сиздики, үйгө алып кетсеңиз болот. Ал эми экинчи орунду алып калган Айбек ага, сизге дагы ийгилик каалайбыз, ака. Жашоодо, үй бүлөдө тынччылык болсун. Сизди кур кетирбейбиз деген себебим могул карточкага алыңыз. Карточкаңызга 1000 сомдук бонус салып коет. Эртең бүрсү күнү келип туруп, любой маалда келип Глобустан 1000 сомдук товар алып кетсеңиз болот, ака. Сизге ийгилик. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизден эч качан алыстабаңыздар. Биз ровно бир жумадан кийин көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Биздин могул жерде YouTube каналыбыз турат, могул жерде Instagram баракчабыз турат. Кошулуңуздар. Ал эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздерди сүйөбүз. Глобус гипермаркети, ТМЖ телеканалы жана ушул 180 секунд долбоорун алып баруучу мен, красавчик Эмиль Токтошов. Кийин жолугушканча сак саламатта калыңыздар. Эми Айбек ака, Азамат аканы ура бериң эми, ака, да коеюн.